Иса пайгамбардан дүнүйө, капитал жөнүндө сурады. Дүнүйө, байлык. Ла хайра фи. Жок, койгула. Ал байлык жөнүндө сүйлөбөгүлө, деди Иса пайгамбар сахабаларына. Анда жакшылык жок, деди. Кыйла: Уалима я набиялла? Эмнеге жакшылык жок? Айтыңчы, Аллахтын пайгамбары. Анткени ал адал жол менен жыйналбайт, бул инсандын байышы, деди. Сахабалар сурады: эгер адал жол менен жыйналсачы, бир да кымындай да арамы жок, адал жол менен жыйналсачы, буга эмне дейсиз? Кал: ла юадди хакка. Анда анын укугун барып сактай албайт да, зекетин бере албай калат, кайрымдуулугун чыгара албай калат, айтор бир жерден кемчилик кетет, деди. Сахабалар сурашты: эгерде акысын түгөтсө, зекетин берсе, ашыкча кайрымдуулук кылса, арамдан сактансачы? Баары бир бай болгондугу тууралуу анда текеберлик пайда болот, деди. Мынтип кедейлер теңсинбей калат, деди. Кыйла: фа ин салим. Эгер текеберленбесечи, мейли бай экен, өтө жупун экен, анда баары бир бул байлык инсанды Аллахты зикир кылуудан тосуп коет, намаз окуудан тыйып коет бул байлык, ушундай жаман нерсе, деди. Мейли эми, угуп туруң, тыйбасачы, бай экен, таажудунда окуйт экен, куранда, намазында, зикиринде, бүт баарын тургузат экен, баары бир Алланын алдында ошол адал жыйнаган акчасынан 500 жыл эсепте туруп калат, деди. 500 жыл кыбыр эткен кыймыл капиталынан эсеп берип, 500 жыл эсепте туруп калат ушул да, деди Иса пайгамбар.